Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Мен айтайын деген сөздү азыр кесиптешим айтып өттү. Оюнчукка айландырбасак да, бир балдар бакчасы эмес да. Бизде мынча болсун, бар, табакел, мынча кетти, менден анча кетти деген. Бизде бир принцип менен келатабыз. Ушунун баары башынан баштап регламентти ушул мезгилге чейин кабыл албаганыбыздын кесепети. Биз баардык нерсеге так даана болушубуз керек. Бир маселе келгенде андай кылабыз, бир экинчи маселе келсе, мындай чечебиз. Андай болбойт. Ушул мезгилге чейин принципиалдуу түрдө ар бир фракциядан бирден депутат менен комиссия түзүп келдикпи, мына ошол принцип менен кетишибиз керек. Анын эмнеси бар? Демек, мындай болуп атат да: ушул кызыктуу маселе болгон болсо, көбүрөөк ошол жерде барып баса калып атабыз, чырлуу маселе болгон болсо, качып кетип бараткан болуп атабыз. Андай болбойт. Бир принцип: бир фракция, бир депутат. Мына ошол жетиштүү болот. Мына азыр жети киши барбы, жетинин бири кызыр. Жети депутаттан түзүлгөн комиссия иштесин, жыйынтыгын алып чыксын. Баары бир чечимди Жогорку Кеңештин ушул залдан кабыл алабыз. Рахмат. Рахмат.